саламатсыздарбы биздин студияда климат жана абанын сапаты боюнча эл аралык эксперт дейл эвардс мырза келген саламатсызбы эварс мырза эмне максат менен келдиңиз кимдер менен жолуга алдыңыз бул жерде борбор азия боюнча талкуу уюштурган деп уктум ошол боюнча айтып кетсеңиз yes so the central asia conference was put on by uh, the us embassy move green the local ооба борбор азиянын масштабындагы бул жыйынды акшнын кыргызстандагы элчилигинин колдоосу менен жергиликтүү movegreen коомдук уюму ұйымы. улуттар уюмунун айлана чөйрөнү коргоо боюнча программасы уюштурган жыйындын негизги максаты абанын сапатын көзөмөлдөөнү жакшыртуу маалыматтарды элге туура так убагында жеткирүүнү борбор азиядагы эки мамлекеттин мисалында талкууладык бизде акшда да көптөгөн жылдар бою абанын сапаты дал ушул бишкек сыяктуу борбор азиянын шаарларындай эле начар болгонун айтып өткүм келет бул аймакта азыр биздеги бир нече жыл мурдагыдай абалды байкасак болот акшда бул маселени чечүү үчүн алгач элге туура маалымат берүүнү жөнгө салдык качан гана жергиликтүү калк так маалымат алганда бийликтен таза абага болгон укукту талап кылуу жөнгө салынды эгерде учурунда элге так жана жөнөкөй маалымат берилсе алар биз жасаган чараларды жакшыраак колдойт деген чечимге келишти ошондо коомчулукта аба эмнеден улам булганып жатат анын адамга зыяндуулугу кандай өзүбүздү зыян заттардан коргоо үчүн эмне кылышыбыз керек деген суроолордун үстүнөн да ойлонуп башташат жыйында ушул багытта да кызыктуу маалыматтар айтылды абанын сапатына көзөмөл салуу процесси мен үчүн өтө кызыктуу борбор азия өлкөлөрүнүн бири бири менен өнөктөштүгү Біргелеші иш алып баруусу чоң мааниге ээ бул жаатта маанилүү чакырыктар жана көйгөйлөр бар аларды чечүүдө да көптөгөн чаралар көрүлүп жатыптыр сиз бир нече жыл менимче ушул жыйырма жылдын аралыгында кытай өлкөсүнүн ошол абасынын сапаты ошол абасынын булганышынын үстүндө да иштеген экенсиз кандай натыйжаларга келди анан кыргызстанда кандай мүмкүнчүлүктөр бар I, i can't take credit for the accomplishments in china however uh, uh, We were able to do, uh, provide... Қытайдағы жетишкендиктер мага таандык деп айтуудан алысмын чынында биз акшнын тажрыйбасын қытайда колдонууга аракет қылдық. Біздің мамлекеттер аянты бойынша да салыштырмалуу бирдей болып қалат. айырмасы ал өлкөдө калктын саны өте жыш жайгашкан Қытайдың қалқы акшнын калкынын санынан төрт көп Қытайда өндіріш, индустрия өте көп болгондуктан акш тартқан кыйынчылыктарга окшош азыр деле биз ошол көйгөйлөр менен күрөшүүнү улантуудабыз акш кытайдан көп нерсе үйрөндү кытай абадагы катуу заттарды аныктоо боюнча атайын нускама киргизгени өтө маанилүү кадам болду бул заттар абанын булгануусунун оор кесепети болгондуктан адамдардын жеке саламаттыгы менен коомчулуктун жалпы ден соолугуна чоң таасир тийгизет биздин кызматташтыктын негизги өзөгү катары абадагы катуу заттар болгон pm эки бешти азайтууга карай бирге аракеттендик кытай абадагы оор заттардын көбөйүшүнө эмне себеп болуп жатканын аныктап аны көзөмөлгө алууну жөнгө салды маселен жылытуучу борборлордогу жагылган көмүр жергиликтүү калк эмне менен үйүн жылытып жатат бул жылытуу системаларында барган сайын таза күйүүчү заттарды колдонууну ишке ашырып эң акырында чоң жүк ташуучу машинелер унаалардан абага бөлүнүп чыккан уулуу заттарын улам тескеп чектөөлөрдү киргизди унаадан чыккан оор заттардын абага бөлүнүп чыгуусун чектөө боюнча жаңы стандарттарды иштеп чыгышты анан биздин айлана чөйрө жаатындагы эң негизги жана кеңири масштабдагы кызматташтыгыбыздын жыйынтыгын да белгилеп келет кытай дүйнөдөгү абаны булгаган эң чоң өлкө андан кийинки орунда эле америка турат 2014 миң бул эки өлкө абага бөлүнүп чыккан уулуу заттарды азайтуу боюнча дымактуу максаттарды коюп париж келишими иштелип чыккан менимче биз кытайдан абанын булгануусун кантип көзөмөлдөөнү үйрөнүшүбүз керек Себебі кытай менен акш миллион миллиардтаған долларларды бул максатта ишке ашырууга жумшап жатпайбы эгерде кыргызстан ошол каражатты ашыкча коротуу жагын қиға өтүп абанын сапатын жакшыртуунун ыкмаларын арзан жана тезирээк үйрөнсө булганыч абаны азайта Кыргызстанда азыркы учурда энергияны туура колдонуу кышка даярдык өтө маанилүү эгерде элге үйлөрүн туура жылытууну үйрөтсөк жана тазараак энергия булактарын колдонуу автоунааларды көзөмөлдөп ошол эле учурда электр унааларга коомдук транспортко көңүл буруп күн энергиясын колдонууну көбөйтсө андан башка жашыл энергия булактарын мисалы шамал же гидроэлектростанцияларын курса анда көптөгөн кесепеттердин алдын алса болот ошондо климаттык жана аба булгануусун бир эле учурда эки жактан чече алабыз башкысы көп каражатты үнөмдөп калса болот utilizing what is very plentiful here in this part of the world sunshine through solar power and renewable energy like wind windan дагы бир нерсе мен акыркы айларда кыргызстанда ушул бишкекте абанын булганышы абанын булганышынын айынан ооруп калган же болбосо кандайдр бир ден соолугуна залакат келген учурларды издеп келебиз бирок биздин колубузда тастыкталган бир маалыматтар же анализдер жок кытайда же болбосо акшда же болбосо деги эле сиздин тажрыйбаңызда ушул ауаның булганычы ден соолукка таасир эткен так тастықталған маалыматтар барбы жана аны біз қайсыл жерден издешибиз керек жана қандай кесепеттерди алып келиши мүмкін кыргызстан үшін кыргызстандн елі үшін жана ден үшін good questions uh, yes there are experts in the us and studies that have been done uh, to uh, uh, Жақшы суроо чынды өле бізді адистер бар Бұл адистер аваның сапаты адамдардың ден солуғына қандай тасыр беріп жатқанын езілдеп тұрушат. Бұл өте оор маселелерге алып келіші мүмкін. мисалы адамдар ооруга чалдығу менен иштөө мүмкүнчүлүгүнөн ажырап қалышы мүмкін. мен Қырғыстанның саламаттық сақтыу министеріне жолыққанымда бұл теманы талкуулап ушундай жоопторумду бердім. бизде адистер бар эгерде каалоо болсо тажрыйба алмашуу программаларына катышып изилдөө усулдарын дагы карап чыгуу керек майда бөлүкчөлөр адамдын ден соолугуна өтө чоң залал тийгизиши мүмкүн мисалы жүрөк ооруларын пайда кылышы мүмкүн эгерде жүрөк оорусу болсо аны күчөтүүсү мүмкүн бронхит пневмония сыяктуу жана башка өпкө ооруларынын пайда болуусун шарттайт майда бөлүкчөлөр дем алуу органдарына гана эмес кан тамырларга да таасир этиши мүмкүн инсультка алып келиши мүмкүн адамдын бүт денесине таасири чоң болушун азыр гана түшүнүп жатабыз эгерде адамда же жаш балдарда астма оорусу болсо ооруканага барууга аргасыз болуп калышы толук мүмкүн have adults ошондой болсо дагы ошол кыргызстандагы жолугушууларда кандай кеңештерди айта алдыңыз кандай кеңештер менен алдыңыз well our meetings as i said with the health ministry with саламаттык сактоо министрлиги бишкек мэриясы менен бирге бир нече жолугушууларды натыйжалуу өттү деп ойлойм алар жасаган иш чаралар өтө жагып жатат мен бул жаатта иштегендерге жалпы сунушум элге маалыматтарды өз убагында так жеткирип туруу зарыл ошондой эле аларга аба сапатынын индексин көрсөтүп маалымат алууга өбөлгө түзүү экинчи сунушум mogri сыяктуу экология багытында иш алып барган коомдук уюмдар менен иштешүү мындай өнөктөштүк бир нече мыйзамдарды иштеп чыгууга түрткү берет ошондой эле кыргызстан акшнын тажрыйбасын колдоно алат себеби биздин мамлекет бул тармакта көптөгөн каражатты жумшап тажрыйба топтой алды а кыргызстан мындан убакытты да каражатты да үнөмдөп ошол эле жетишкендиктерге тезирээк жете алат серт clean uh, energy in the future мырза урматтуу көрөрмандар биздин студияда климат жана сапаты боюнча эл эксперт дейл эвардс мырза келди дейл эвардс бир канча жылдан бери ушул абанын сапаты абанын булганычы деги ошол абанын булганычы адам ден соолугуна канчалык зыян келет ушуларды иликтеп жүргөн окумуштуу сизге чоң рахмат thank you thank you